Салам, YouTube! Бул KG Smart. Бүгүн сиздер менен биргеликте WhatsAppка тиешелүү болгон абдан сонун бир тиркеме жана ошондой эле WhatsApp'тын эң акыркы жаңылыгы менен таанышабыз. Андан тышкары, YouTube компаниясы биз үчүн атайын жиберген бир посылканы сиздер менен биргеликте ачабыз. Ачыгы, буну мен 10 күн күттүм окшойт. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Алгач жаңылыктан баштай турган болсом, көпчүлүгүңүздөр мындан алдыңкы чыккан видеонун комментарийсине жазып баштадыңыздар: «Арген, качан бизге официалдуу түрдө кара түстүү WhatsApp келет?» – деп. Тагыраагы, WhatsApp'ты колдонгондогу кара түстүү тема. Буга чейинки бир видеомдо мен сиздерге тиркеме аркылуу кылуу жолдорун көрсөткөнмүн. Ал эми акыркы интернеттеги маалыматтарга таяна турган болсок, азыркы учурда WhatsApp бетада кара түстүү темалар официалдуу түрдө тестилөө үстүндө жүрүп жаткан учуру. Буюрса, достор, жакынкы күндөрү сиздер менен биргеликте колдонуп калабыз. Эми сиздер менен биргеликте тиркемеге көңүл бурабыз. Бул түп түз байланыш дегенди түшүндүрөт. Кыргызчасы англисче болчу, азыр болсо бул жагы орусча болуп калыптыр. Болгону, бул жерден каалаган номериңизди тересиз. Бул жерде төмөндү баса турган болсоңуз, бул жерден билдирүү чыгат. Эгерде сиз бул номерде ким экенин билгиңиз келсе, бул жерге «Ким бул?» деген сөздү жазып жиберсеңиз болот же болбосо ушул жерден «Открыть WhatsApp» кылып, WhatsApp аркылуу кирип кетсеңиз болот. Ичинде кимге киргениңизди бул жерде көрсөтөт. «Ким бул?» деп бул жака жибересиз. Бул тиркеменин эң чоң максаты: эгерде сизге бейтааныш номерлер жаза берген болсо, чала берген болсо, ушул аркылуу билип алсаңыз болот. Андан тышкары, бул жерден баардык номерлерге сиздер шилтемелерди жасасаңыздар болот жана адамдарга номер жазып олтурбайсыз, болгону адамдарга шилтемелерди таштап саласыз. Бул негизи абдан сонун. Бул жерден «Создать ссылка» кыласыз жана ушул жерден копировать этип, көчүрүп алсаңыз болот жана адамдарга таркатсаңыз болот. Андан тышкары, бул жерде орусча жап-жакшынакай кылып, түшүнүктүү кылып жазып коюшкан. Практика жүзүндө колдоно турган болсоңуз, албетте, жакшы бир түшүнүп аласыз. Шилтемесин, албетте, описание же болбосо комментарийге коюп коемун. Эми сиздер менен биргеликте дал ушул өзгөчө болгон коробканы ачабыз. Сыртында YouTube жана ошондой эле менин адресим жашыл жазуу, аркасына дагы менин адрестерим жазышыптыр. Так. Ушундай күчтүү техноблогер келген посылкалар каяктан ачылышын билбес, а вот. А. Мен муну кошуп кырып койгон ошентип да. Вот. Так. «Сиздин ийгилигиңиз менен куттуктайбыз» деп кыскача карточка жиберишиптир. Андан тышкары, бул жерге абдан сонун кылып жазып коюшуптур. «Алтын баскычты жибергенче аман туруңуз» деп YouTube'тун генералдуу директору өзүнүн колун коюп жибериптир жана достор, мына биздин 2 жылдык эмгегибиз, менин аракетим, сиздердин колдооңуздар, жыйынтык дал ушул. Бул жерде KG Smart, 100 000 катталуучу. Негизи абдан кубанып жатамын, достор. Негизи кайсыл бир күнү ушундай күмүш кнопканы мен дагы алышымды кыялданган болчумун. Кийин дал ошол кыялды максат кылдым, максатты план кылдым, план ишке ашыш үчүн болгону аракет кылдым. Бүгүн болсо дал ушул күмүш кнопканы колума кармап олтурамын. Бул жерде катта жазылгандай эле жана ошондой эле, менин оюмча, бул башталышы. Албетте, биз миллион подписчик кармайбыз. Азыркы учурда баардыгы комментарийге жазып жаткан болсо керек «Арген, куттуктайбыз» деп. Баардыгыңыздарга чоң рахмат дейбиз. Андан тышкары, биздин бир катар KG Smarttын блогер достору өздөрүнүн куттуктоолорун жиберишкен. Азыр сиздерге бизди сыйлап жана ошондой эле бизди урматтаган жана ошондой эле биз сыйлап, биз урматтаган блогер досторубуз видеолорун жиберишкен, ошолорду көрөбүз. Salom, salom, aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Iskandar. Hurmatli aziz do'stlar, bugun, do'stlar, именно вот hozir mani ushbu kanaldan ko'radigan bo'lsangiz, birinchi очередь da Argenchaga поздравляем, do'stlar. Tabriklaymiz. Bugun 100 mingta obunachi bo'ldi Argenda, qirg'izistonlik bloger. O'zim nomimdan, подписчик lar nomidan и blogerlar nomidan tabriklayman. 100К, ya'ni 100К, bu уже успех. Аргенчик, тебе желаю успехов. Еще раз. Дальше успехов в плане ютуба, в жизни, hayotdayam. Hamma vaqt mana shunday дружно bo'laylik. Кыргызский blogerlar, узбекский blogerlar постоянно urush janjal ответ da emas, do'stlar, mana shunaqangi quvnoq kunlarda ham biz bir-birimizga поддержка qilishimiz kerak, do'stlar. Так что, do'stlar, sizlarni ko'rib turgan bo'lsalaring, Argen obunachilari, GG Smart kanalini admini Argenchikka еще раз tabriklaymiz. Knopka bilan rahmat e'tiborlaring uchun. Следующий. Салам, KG Smart. Урматтуу Арген Ашырбек уулу жана KG Smart каналынын катталуучулары, 100 000 кут болсун. Мындан ары дагы артынан нөлдөр улана берсин, 500 000, андан ары 1 миллионго жеткиле. Силерди куттуктап, Максат Аманов каналынын жамааты жана анын админи мен, Максат Аманов. Кудай буюрса, күмүш баскычы кулук болсун. Видео кайрылуу жибергендерге чоң рахмат, ал эми жибере албай калгандарга дагы чоң рахмат дейбиз. Эмне дегенде, алар бизге кат аркылуу жана ошондой эле өзүнүн аудио билдирүүлөрү аркылуу куттуктоо жиберишти. Чындыгында, азыркы учурда биздин кыргыз ютубунда блогер жагынан чоң аксап турганы ушундай учурда дагы билинип калат. Эмне дегенде, бизде көпчүлүгү серый контент кылышат жана ошондой эле кадр сыртында иштешет. Кадр ичинде стендапка чыгып, бизге окшоп өзүнүн блогун өзүнүн жүзү аркылуу алып чыккан блогерлер абдан аз. Эмне болсо дагы, баардык мени куттуктаган адамдарга чоң ыраазычылык билдиремин. Буюрса, бул башталышы. Ийгиликтерде көрүшкөнчө аман туруңуздар.